Биринчи класска электрондук каттоо. Кыргыз Республикасынын мамлекеттик жана муниципалдык жалпы билим берүү уюмдарынын биринчи классына мектеп жашындагы балдарды кабыл алуу балдарды мектепке кабыл алуунун бирдиктүү маалыматтык системасы аркылуу mektep.edu.gov.kg порталына электрондук каттоо жолу менен ишке ашырылат. Мектепке электрондук кабыл алуу эки этап менен жүргүзүлөт. Биринчи этап мыйзамдуу, тагыраагы туруктуу каттоодо турган жери боюнча жүргүзүлөт. Экинчи этап расмий каттоодо турган жерине карабастан жүргүзүлөт. Көңүл буруңуздар, ата энелер же мыйзамдуу өкүлдөр mektep.edu.gov.kg порталында төмөндөгүлөрдү алдын ала жасоого тийиш. Алгач туугандыгын текшерүү бөлүмүнө өтүңүз. Бул кызматты колдонуу менен ата эне менен баланын ортосундагы байланышты баланын атасынын же энесинин жеке номерин көрсөтүү аркылуу текшерүү баскычын басыңыз. Эгерде ПИН же туугандык аныкталбаган болсо, жакынкы калкты тейлөө борборуна кайрылуу керек. Мектепти издөө бөлүмүнө өтүңүз. Бул кызматты колдонуу менен атасынын же энесинин ПИН кодун көрсөтүп, текшерүү баскычын басуу менен кайсы мектепке таандык экендигин билүүгө болот. Смартфонуңуздагы электрондук почтаңызды текшерип, керек болсо жаңысын түзүңүз. Техникалык колдоо номери 110. Чалуу акысыз. Аталган колл борбордун номери биринчи класска электрондук каттоо башталгандан тарта иштейт.